Түшүр кайшын. Иштеп эмес, ата. Эй, мына, апаң өлүп атса, бу жерде ойсоңдоп турасың да. Эмне Бир кылайын? Үн чыгарып койбойсуң го. Эмне үн чыгардым го, ким бар дедим го. Э, апаң өлүп атат, айналайын, бир төрт сөздүн башын кошуп, бир кошок кошуп койсоң болбойбу? Кошок? И, Что за кошок? Рэп, рэп. Рэп? Титиреген эриндериң муздадыбы таштан. Өмүр бир эл аралап айылга келбесеңер, элдин жакшылык жамандыгына катышпасаң, атаң башынан мен кошокмун экен. Баягы күнү Тажыбайдын кемпири өлдү эле, кыздары чогуу отуруп алып, катар отуруп алып, бешөө чогуу ыйлап атат. Жаман сонун көрүнөт экен. Окшош көйнөктөр тигип берип коюптур кыз бурактын кыздарындай кылып. Айналайын, ушу кемпир сен үчүн, апаң сени төрөдү эле, бакты эле. Бир төрт ооз сөз кошуп, кошок кошуп койсоң, бирдеме болосуң го. Что за кошок? Это Жаман. Ызы чуу кылыш керекпи сизге? Өзү чугур казан аяк тепкилеп, эшиктерин ачып жаап. Элдин баары айтсын. Фаланчанын кемпири өлбөй эле кызы мас болуп калыптыр деп. Жок, ызы чуубу, вот это пикет да, ой. Пикет, ооба. Москва жүрөсүңөр, темселе бир элге аралап келип коеюн дебейсиңер. Жок, кошок ата, сизге кошок элеби? А без проблем, ата, аны табабыз. Ушуну менен кошо кеткен Эргеш деген досумдун кызы бар. Ошол подружкаң баласын салып өттүр Эргешке, небереңерди деп. Өзүбүздүн бала экен, майли эми чоңоюп калса. Жакшы иш бишке жарап калат десек, о Эргештин небереси биринчи класска барбай атып чакал чыгып кетти. Баягы күнү мектепте алиппе майрам болуп атканынан барып, бир эмне болуп аткан деп карап отурсак, элдердин баары кара жоргого бийлеп атат. Эргештин небереси чыгып алып, лезгинканы алып атат ортодо. Тааныйсыңбы Эргешти? Эне, бир апаңа кошок кошуп койсоң болбойбу? Азыр, ата, азыр без проблем, ата, табабыз андайлардычы. Азыр ошондой кошок фирмалар чыккан. Сенин апаң өлүп атса, башка бирөө кошок кошуп береби сага, жинди го? Ой, ата, азыр звонить этсеңиз, любой нерсе болот, ата, таап берем азыр мен сизгечи. Кошокчу фирма деген бар да, ата, сиз билбейт экенсиз да. Ушул. Ата. Балага мээрим болбосо ушул, ата. Азыр, ата, мына карап туруңуз, азыр мына кош, ата, мына азыр, ата. Түт. Ой, түт. Алло. Алло. Угуп атам. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Бул кошокчу фирмабы? Ооба. Адашпай түшүппүз. Эме, канчага келесиңер? Ким өлдү өзү? Эме, ким өлдү, ата? Ким өлдү? Мен өлдүм дейм. Атаң өлдү. Эй, эме. Ооба, атамдын апасы өлдү. Ой, атамдын аялы өлдү. Ой, в общем, 300 доллар. Үч. Ойланайын, саатынабы? Саатына жок, сааты 100 доллар. А, саатына 100 доллар дейт, ата, болобу? Сен 50дөн эле берчи, мен эле кошуп коеюн ошону. Жок, ата, булар современный кошот да, аябай жакшы кошот да буларчы. Мындай кыйындан кырын чыгарып кошот да. Жакшырды айт да, мындай жар жарчы дегендей эле сүйлөшүп атат, тамаша сүйлөшкөндөй эле. Эме, 3 саатка келип кете аласыңарбы? 3 саат? Э? А, макул, адресиңи айт. Адрес эме, Ош, Ак Тилек көчөсү. Ак Тилек? Э? Ооба, тосуп алгын, айланайын, адаштырбайм мен. Кәрим электриктин үйү десе, баары айтып берет. Кәрим электриктин десеңиз, таап берет. Ооба. Майли. Келе бересиң. Эми, ата, мен сүйлөшүп койдум да. Ата, сиз отуруп туруңуз, мен тигилерди тосуп алып, анан кийин нары бери бир кийинип, эме, ой, небереңиз, ата, у меня метиш келди. Анан кийин сюрприз кылам дедим эле сизге, болбой калды. Күйөө балам эмес. Э, алып келчи, э, бала. Сюрпризди алып келчи берака. Сакал пакал жокпу? Кандай? Жакшыбы? На всякий случай кое берели. Кана апаң? Ким? О, кана ата? Мен кайсы тилде сүйлөп атат? Проспали. А сиздикиби? Көппү мындан. Этият кыл, кызым, чалынып жыгылат. Небере окшойт деп сүйүнүп кеттим мен. Апасы өлсө, башка кошок чакыр. Балага ата эненин бир мээрим болбосо, бекер да балада. Акыл эси менен бербесе. Эми ушул жакта да, мен каякта билем аны. Айттым мен, Жылуулак кийин деген сквозняк бар, өткөрүп бар. Эми кичине чыдап туруп, мындай мындай кылып турсаңыз деле болбойт. Ушул экен го. Мен каякта билем, ушул болсо керек да. Мына чыгып отурат го. Ой, саламатсызбы? Саламатчылык. Биз келдик. Саламат эмесмин. Эй, Атым башка мен. В общем, Кәріммін. Кәрімсизби? Не болду? Саламатсыз, жакшы. Биз кошокчу фирма. Ооба. Я, Кошокчу фирма. Анын неси? Бул эми биздин логотип да. О, жана Жалал Абад 27 дегендей эле экен да. Ошо ким өлдү? Энең өлдү. Энең асылып атабы? Ооба да. Ой, эмне асылып атасың энесин? Мени асып атасың, менин энеме. Ана мени кемпирим сенин группалашың менен энең болобу анан кийин? А, отур эле да. Кемпирим дебей. Кемпирим десеңиз, андан көрө. Ошо менин кемпирим сага чоң эле болобу, эмне дейсиң анан? Жеңе демек белең, соо эмес? Кемпирим өлдү дең. Ооба. Кемпиримиз өлдү. Кемпирим өлдү. Сенин кемпириң өлбөсө, билбейсиң да сага баары бир. Кемпирим өлдү. Э, жап, Путуң менен кара жерге чала жолуңа тооктой кой. Бара калып тур, тайрат сындырат. Эмне эле болуп атасың мында, шарманда? Кемпир өлүптүр да. Ой, чал, чал деп койду. Неме, кемпир өлсө, случайно үйлөнбөй белеңиз? Менби? Ооба. Сал эртерээк эмеспи? Мунун анын токумун жеп туруптур. Неме, Кой, анан 40ына чейин чыдайлы. Мен просто мына куртап аткан бош эле да ошо. Я, Бош эле да мына. А, бош беле? Жок, бош. Мен деле бошодум эле. Эми кой, анан эртерээк да бир, кой, бир 5-6 жыл чыдап туруп турайлы. Мейли, мейли. Эме, баштайлыбы? Башта биздин ишибизди каяка барып өтпөдү. Эме, бир, эки, үч, кетти. Баштадык, а? Ооба, баштадык. Биз баштадык, аксакал. Башта. Ой, дубалга килем илинди. Энемин жоктугу билинди. Киздин көркү оймодо. Кишинин көркү мойлодо. Ой, талга чыпчык колобу. Ой, таанышып алсак болобу. Өргө чымчык колобу. Ой, өбүшүп койсок болобу. Ой, сайга чымчык колобу. Эй, эй, эй! Болбойт! Кемпир болбосо, сайда бок бар мага. Эми ойдуңузун бир тойду айта турганын айтып бердиң го буяка. Өлө, сайга түшүп кеттим мен. Эмне болуп калгансың бүгүн? Көздү жумгандан кийин урдуруп жүрөптүм да. Кечиресиз, баштай берейин. Чай пай ичип алсак, жакшы болот эле. Чай бербей. Ошону айтам да. Көрү көрүп дегендең, көрү көрүп. Жесир калдың сен бүгүн, кемпириң өлүп. Сактан өзүң берген жалгыз сүрөт. Жок, айтып бер. Сакталып ошол бойдон менде жүрөт. Тиктешиң тамашалап турган өңдү. Неге сен түштүң экен? Деп күлүмсүрөп, ой. Бешинчи колумчу балам, ой, сен жүрөсүңчү чалап, жүгөрүнүмө кадек, эчки дебей такадек. Алма кайык дегенден, алма кайык, өлүп калдың сен бүгүн бажырайып. Ой, Манас, Манас болуп. Э, Манас да өлүппү? Бечара ооруп атат деди эле баягы күнү. Жок, бул башка Манас дейт. Ой, биз аралашып, кечиресиз. Ой, в общем, ката аралашып болуп кетти. Ой. Жашап чыкпаса кыйын. Ушентип берейин, муну кыймылдап айтпа. Ой, алло, да? И, кошокчу фирма? Иә, ким өлдү? Келин? Канча жашта? 31? Күйөөсү канчада? 37? Мен чабам. Барабыз, 50 доллар. Майли. Майли. 100 доллар десе. 100 доллар, анан баргандай кошо. Ой, ой, аксакал, биз каяка айтабыз өзү? Тура бересиң, ушул жерде айтып койбой. Эненен тега боз үйгө кирип айтпайсыңар кошокту. Э, берге киши кара келет, жүзүм түбүндө эмне турасың экөөң? А, боз үйгөбү? Ошол жака кирип айт анан. Айтып койбойсуң анан боз үйгө. Каяктан билейин, көрсөтпөй. Башка жерге. Өзүңөр билсиңер, өзүңөр билбейсиңер. Кошокчуң менен карай. Эненен бул бала деген ата энеге өзү күйүп, өзү ыйлаш керек эле. Тамада заказ кылып койдум дегенсип. Таң, рахмат. Болду, чөнүңдү көрөйүн, өзүң элең өлгөнсүң, ыйлайсың. Болду да. Не, кемпирдин урганым бар, мен ээлик көрөйүн. Анан эмне ыйлап атасың, өлүмдү көрөйүн. О, келип атып, эшикке колум кынчып алдым. Бул жагы. Кеттик, болду, айтчы, кеттик. Ой, аксакал, биздин акчабызды берип коесузбу? Болду, кеттик, болду. Кайсы акчаны берип коет? Ой, биз эме кылдык го. 300 доллар. 300 доллар. Мен кемпирим өлгөн жок. Иә. Биз жөн эле кемпир. Э, турай. Тур, о, ишин кыла бер.